Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын 2024 иши жөнүндө Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын төрагасынын отчету бюджет экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитет караган. Баяндамачы Акматов Алмазбек Шаршембиевич, Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын төрагасы. Чакырылгандар Аманбаев Үмүтжан Муминович, Каржы министринин орун басары, Борбордук казынанын директору. Бийбосунов Адылбек Качкынбаев, Ички иштер министринин биринчи орун басары. Конкубаева Үмүткан Ургазиевна, Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун орун басары. Шабданбеков Тимур Маратович, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары. Сөз баяндамачыда. Алмаз Шаршембиевич, келиңиз, Алмаз мырза. Үчүнчү микрофон. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Азыркы Нацбанкка суроолорду бербедик, ошондой кылып эле берели. Өткөндө комитетте эсептөө палатасынын отчетун толугу менен талкуулап, жакшы жагындагы, жаман жагындагы айттык эле. Бүгүнкү күндө ар бир депутатта ошол колунда эсептөө палатасынын отчету бардыгында бар да, ошондуктан ар бир фракциядан бирден суроо берип, ошону менен өзүңүздөр билгендей бүгүн мына 30га жакын мыйзам бар экен. Эртерээк баягы мыйзамдарды дагы кабыл алып бүтүргөнгө жетишели. Рахмат, урматтуу. Рахмат, Акылбек мырза. Сунуш түшүп атат, ар бир фракциядан бирден деп. Добушка коем, добуш бериңиздер. Каршы. Макул 56, каршы жок, бар 56, катталды 63. Ар бир фракциядан бирден суроого жазылыңыздар. Үчүнчү микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Элдик депутаттан суроо бербейт эч ким. Рахмат. Рахмат. Биринчи микрофон. Кенімден Өмірзақов. Рахмат. Төртінші микрофон. Мекеншіл депутаттауынан ешкім жоқ. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Чойбеков. Экинчи микрофон. Экинчи микрофон. Атажұрт Қырғызстан Талиева сөйлейді. Биринчи микрофон. Альянс фракциясынан Абакиров Элдар Курманбекович. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Үчүнчү. Бүтін Қырғызстаннан Қожақұлова. Рахмат. Экинчи микрофон. Ынтымақ фракциясынан суроо жоқ. Суроо жок. Экинчи микрофон. Уйман орыннан суроо жоқ. Игілік қалайбыз. Рахмат. Алмаз мырза, баштай бериңиз. Канча мүнөт сизге? Рахмат, 15 минут. Рахмат, баштаңыз. Саламатсыздарбы? Урматтуу Нурланбек Тургунбек уулу, урматтуу депутаттар. Сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы. Бираз катуураак микрофонго жакын сүйлөсөңүз, катуураак эле сүйлөй бериңиз. Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 100-чү беренесине жана Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 11-чи беренесине ылайык эсептөө палатасынын 2024 жылдагы иши жөнүндө отчету сунушталат. Урматтуу депутаттар, отчеттук жыл ичинде 2023 жылдын 17 мартында эсептөө палатасынын кеңеши номер 01-26/28 токтому менен жактырган 2022-2026 жылдар аралыгындагы өнүктүрүү стратегиялык пландын алкагында каралган иш-чараларды ишке ашыруу боюнча иштер туруктуу жана ыраттуу түрдө жүргүзүлүп келе жатат. Аталган стратегиялык пландын негизги максаттарынын бири мамлекеттик ресурстарды натыйжалуу пайдаланууну камсыз кылуу, финансылык тармактагы ачык айкындуулукту жогорулатуу жана отчеттуулукту бекемдөө болуп саналат. Ушул максаттарга жетүү үчүн эсептөө палатасы тарабынан эл аралык аудит стандарттарына шайкеш келген финансылык, шайкештик жана эффективдүүлүк аудиттерди кеңир масштабта жүргүзүлдү. Бұл аудиттердің жиынтығы
мамлекеттик каражаттардын башкарылышын терең анализдөөгө жана жогорку деңгээлде көзөмөлдөөгө өбөлгө түздү. Мындан сырткары стратегиялык өнүгүү багыттарына ылайык жыл сайын эсептөө палатасынын ишмердүүлүгүн уюштуруу үчүн тиешелүү жылдык иш план жана аудитордук иш план түзүлүп жүзөгө ашырылды. Урматтуу депутаттар, 2024 жылга бекитилген эсептөө палатасынын аудитордук иш планына ылайык эсептөө палатасы пландалган 88 аудитордук иш-чара жүргүзгөн. Алардын жүрүшүндө аудит объектилеринин 1848 түзүмдүк жана ведомстволук бөлүмдөрү камтылган. Анын ичинен бюджеттик мекемелер 1150, чарба жүргүзүүчү субъекттер 351, жергиликтүү бюджеттерден каржылануучу мекеме жана уюмдар 339, башка уюмдар 8. Отчеттук жыл ичинде жүргүзгөн аудитордук иштин жыйынтыгы боюнча эсептөө палатасы тарабынан 13,1 миллиард сом суммасындагы калыбына келтирүүгө тийиш болгон финансылык тартип бузуулар аныкталган. Анын ичинен 10 миллиард сом же 76,3% калыбына келтирилген. Отчеттук жылда жүргүзгөн аудитордук иш-чаралардын жыйынтыктарында бузуулардын түрлөрү боюнча төмөнкүлөр аныкталган. Биринчи, бюджетти түзүүдө орун алган бузуулардын жалпы суммасы 281,2 миллион сом. Экинчи, бюджетте аткаруудагы бузуулардын жана кемчиликтердин жалпы суммасы 6,7 миллиард сомду түзгөн. Үчүнчү, мүлктү пайдалануудагы бузуулар жана кемчиликтердин жалпы суммасы 4,2 миллиард сомду түзгөн. Төртүнчү, эсеп жана отчеттуулук тартибин бузуулардын жалпы суммасы 1,8 миллиард сомду түзгөн. Бешинчи, товарларды, жумуштарды жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатып алуудагы бузуулары боюнча калыбына келтирүүгө тийиш болгон суммасы 123,1 миллион сомду түзгөн. Алтынчы, ченемдик укуктук актылардын жана эл аралык макулдашуулардын ченемдерин жол жоболук бузуулар жана коллизиялардын суммасы 1,1 миллион сомду түзгөн. Урматтуу эл өкүлдөрү, эсептөө палатасы тарабынан 2024 жылы жүргүзгөн аудитордук иш-чаралардын эксперттик аналитикалык иштин жыйынтыгы боюнча тийиштүү бюджеттерди толтуруунун кошумча мүмкүнчүлүктүү булактары 88,6 миллиард сом суммасында белгиленген. Бул сумма финансылык тартип бузуулардын категориясына кирбейт. Бирок айрым иш-чараларды ишке ашыруу натыйжасында тийиштүү бюджеттерге мобилизацияланчу каражаттар. Андан тышкары жүргүзүлгөн аудитордук иш-чаралардын алкагында 29,9 миллиард сом суммасында рационалдуу эмес жана натыйжасыз пайдаланылган финансылык жана башка ресурстар аныкталган. Бул өз учурунда чаралар көрүлбөгөндүктөн же белгиленген максатына жетпестен каражаттарды рационалдуу эмес пайдаланган суммалар. Келтирилди. Эл аралык кызматташуу жаатында эсептөө палатасы төмөнкү эл аралык уюмдар менен кызматташуу жүргүзөт. Аудиттин жогорку органдарынын эл аралык уюму жана анын регионалдык бөлүмдөрү, Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин аудиттик жогорку органдарынын кызматташтыгы, көз карандысыз мамлекеттик шериктештигинин мүчө мамлекеттеринин мамлекеттик аудиттин жогорку органдарынын жетекчилери. Аталган эл аралык уюмдар менен эсептөө палатасынын потенциалын жогорулатуу максатында 2024 жылы бир катар иш-чаралар жүргүзүлгөн. Ал иш-чаралар стратегиялык пландоо, аудиттин эл аралык стандарттын киргизүү, эсептөө палатасынын кызматкерлеринин квалификациясын жогорулатуу, тажрыйба алмашуу жана башка максаттарда жүргүзүлгөн. Урматтуу депутаттар, отчеттук жылдын аягында эсептөө палатасынын мамлекеттик кызматкерлеринин штаттык саны 246 бирдикти түзүп, анын ичинен факты жүзүндө 240 бирдик өз ордунда иштеп турган. 2024 жылы ээлеген кызмат ордунан 45 адам бошонгон жана 24 жылы 76 кызматкер адам дайындалган. Отчеттук жылда 5 кызматтык териштүү жүргүзүлгөн, анын жыйынтыгында 1 мамлекеттик инспектор ээлеген кызматынан бошотулган.
тартип жазасын колдонуу 2 мамлекеттик кызматкерге эскертүү берилген. Эсептөө палатасынын 4 мамлекеттик кызматкерине жана 1 техникалык тейлөө кызматкерине сөгүш берилген. 3 мамлекеттик кызматкерине катуу сөгүш берилген. Аудитордук иш-чаралардын натыйжалуулугун жогорулатуу максатында Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы ачык айкындуулук саясатын жүргүзөт. Анын маанилүү компетенттеринин бир катары жарандык коом менен өз ара байланыш түзүү болуп саналат. Эсептөө палатасынын иши тууралуу коомчулукка маалымдоо, тийиштүү маалыматты мамлекеттик органдын расмий веб-сайтына жайгаштыруу, пресс-релиздерди таркатуу, социалдык тармактарга жарыялоо, теле, радио, эфирлерди, интервьюларды уюштуруу аркылуу ишке ашырылат. 2024-жылы Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын иши тууралуу мамлекеттик жана расмий тилдерде 180ден ашык пресс-релиз даярдалып жарыяланган. Отчеттук жылы жарандардан 51 кат жүзүндөгү жана электрондук кайрылуулар келип түшкөн. Алар көзөмөлгө алынып, жарандардын кайрылууларын кароо тартиби жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык каралган. Эсептөө палатасынын ишмердүүлүгүн санариптештирүү жана автоматташтыруу багытындагы иштерди системалуу түрдө өркүндөтүү максатында мекеме ичинде атайын санариптик өнүктүрүү боюнча бөлүм түзүлдү. Бул бөлүмдүн ишмердүүлүгү мекеменин ички процесстерин заманбап технологиялар аркылуу оптималдаштырууга жана натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган. 2023-жылы Сауд өнүктүрүү фондунан бөлүнгөн гранттын алкагында эсептөө палатасы үчүн керектүү кеңсе техникалар жана жабдуулар сатылып алынып, материалдык техникалык база чыңдалды. Мындан тышкары бузуулардын автоматташтырылган классификатор тутумунун модернизациялоо максатында эсептөө палатасынын жогорку квалификациялуу адистеринен жана инспекторлорунан турган атайын жумуш топ түзүлдү. Бул топ Agnes 8.3 платформасынан алыстан кирүүгө мүмкүнчүлүк берген веб интерфейске өтүүнү камсыз кылуу багытында иш алып барууда. Ошону менен катар санариптик өнүктүрүү бөлүмүнүн демилгеси жана техникалык колдоосу менен кызматкерлерди тандоо жана баалоо процессин өркүндөтүү максатында квалификациялык талаптарга шайкештикти текшерүүчү автоматташтырылган тестирлөө тутуму иштелип чыгып, ийгиликтүү ишке киргизилди. Бул система жаңы кызматкерлерди кабыл алууда жана иштеп жаткан кызматкерлердин кесипкөйлүк деңгээлин баалоодо натыйжалуулук катары колдонулууда. Эсептөө палатасы 2024-жылында мамлекеттик аудиттин натыйжалуулугун жогорулатуу аркылуу мамлекеттин экономикалык кызыкчалыгын коргоо жана өлкөнүн туруктуу өнүгүшүнө салым кошууну негизги максат катары белгилеп, ишмердүүлүгүнүн бир катар артыкчылуу багыттарын аныктады. Мындай багыттардын катарына төмөнкүлөр кирет. Мамлекеттик аудитти эл аралык стандартка ылайык жүргүзүү максатында алдыңкы аудитордук практика жана стандартты адаптациялоо. Аудиттин сапатын камсыздоого багытталган методологиялык жана методикалык базаны өркүндөтүү, кызматкерлердин кесиптик деңгээлин жогорулатуу жана аларды үзгүлтүксүз окутууну эл аралык талаптарга ылайык улантуу, аудитордук жана аналитикалык иштерди санариптик форматка өткөрүү, бул аркылуу аудиттин ыкчамдуулугун жана ачык айкындыгын жогорулатуу, аудитордук ишти пландоо процессин автоматташтыруу менен ресурстарды натыйжалуу пайдалануу, обочолонгон шартта пилоттук аудиттерди жүргүзүү аркылуу жаңы ыкмаларды сыноо жана колдонууга алуу. Мындан тышкары, мамлекеттик бюджеттин ресурстарын натыйжалуу пайдаланууга көмөктөшүү чараларда артыкчылыктуу багыттардын бир катары каралат. Алардын катарына бюджеттин аткарылышына багытталган аудиттерде капиталдык салымдарга, насыя жана гранттык каражаттардын пайдаланылышына, мамлекеттик сатып алууларга, ошондой эле мамлекеттик карыз боюнча эсепке алуу жана отчеттуулук маселелерине өзгөчө көңүл буруу. Укук коргоо органдарына жөнөтүлүүчү аудиттик материалдардын сапатын жакшыртуу жана алар менен маалыматтык өз ара аракеттенүүнү күчөтүү боюнча иш-чаралар жүргүзүү. Коррупцияга каршы мамлекеттик стратегияны колдоо, аудит процессинде коррупциялык тобокелдиктерди өз учурунда аныктап, аларды алдын алуу боюнча иштерди күчөтүү. Бул багыттардын ишке ашырылышы боюнча эсептөө палатасы мамлекеттик көзөмөл системасын заманбап деңгээлге жеткирүүгө, элдин ишенин арттырууга жана бюджеттик тармактарды ачык айкындуулукту камсыздоого багытталган туруктуу өнүгүү жолунда карманууда. Урматтуу депутаттар, көңүлүңүз барган үчүн рахмат. Суроолор болсо жооп берүүгө даярбыз. Рахмат. Суроо берүү үчүн Талиева Камила Абдразаковна сөз берилет. Рахмат.
Алмаз мырза мына 23 менен 24-түн отчетун эсимде да. Ошол жыл сайын ошол мамлекеттик каражатты пайдаланууда негизги мыйзам бузуулар фактылары окшош эле болуп атат да. Министрликтерде деле окшош, райондордо деле окшош, жергиликтүү өзүн өзү башкарууда деле органдарында деле мыйзам бузуулар окшош эле да. Ушу бөгөт коюлуп бир мындай бир пайыздык көрсөткүч түшүш керек эле. Мисалы мына министрликтерден карасаңыз, дайым эле билим берүү министрлигинде мыйзам бузуу көп болот да. Мисалы маяналарда, ал маянада көп кетип атат. Ош шаары жүрөт, Бакай Ата району жүрөт 11 миллион, Ош шаары 32 миллион деп жүрөт. Министрликтер жыл деле окшош. Эми мына жерде bu аткаруу бийлигинде көп иштеген киши катары айтайын, жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары. Кече Баткен облусун сурадым эле да. Мыногу мамлекеттик мүлктү пайдаланууда өтө одоно каталар көп кетип, мына миллиондогон Кочкор районунда 4 айыл өкмөт. Кара суу айыл өкмөтү 134,3 миллион. Ормонхан 107,7 миллион. Бул эмне деген неме? Сарыбулак 18 миллиондон ашуун. Чолпон айылы 16 миллиондон ашуун. Атбашы районунда 4 райондуку 18 миллион, 22 миллион, 17 миллиондон. Бул эмне деген чоң каталар кетип атат да. Бул эмне деген эбегейсиз чоң акча да. Бул мыйзам бузууларда укук коргоо органдарынан бир териштирүүнүн жыйынтыгы чыктыбы ушул айыл өкмөттөрдөн. Эми 135 миллион хищение болот деген эмне бул? Камил Абдаразов кандай чара колдондуңуздар? Биз көчөгүндагы комитетте айттык эле, бул айыл өкмөттөрдөгү бурку чоң суммалар бул өзү бухгалтердик эсептен кетип атат да. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билип атасыздар, жаңы имараттар салынып атат, жолдор салынып атат. Анан мен айтып кеткендей, бүгүнкү күндө ушу эсеп кызматкерлеринин мындай тажрыйбасы жоктугунан ошолорду баягы негизги каражатты көтөрүп учетко киргизиш керек. Жаңы салынган имараттарды же болсо капиталдык ремонтторду ошолор ошо боюнча калып калат да, биздикилер барып ошол каражаттарын көбөйтүп учетко коюп, бул чоң суммалар ошондон, бул эми желди дегенге жатпайт, бирок финансылык тартип бузууларга кирип калат. Бул мыйзам бузулуп атпайбы? Мен финансылык тартип бузуулары, бухгалтердик учеттун жүргүзүлүшүн бузуп атышат. Ошон үчүн мен мына өткөн кече да сунуш бердим эле го. Айыл өкмөттөгү бухгалтерлерден баштап окуткулачы. Каржылык сабаттуулугун көтөргүлө деп бир статьядан беренеден экинчи беренеге өткөрүп эле көпчүлүгү ката кетирип атпайбы? Туурабы? Мыйзам бузуу болуп атат. Туура, биз сиздер айткандан кийин көчөгүндө эле өзүбүздө ушуну теманы көтөрдүк. Ушу министрлер кабинети менен биргелешкен окуу өткөзгөнү чечтик, бир график түзүп алып. Мунагу маяналарда ката кандай деп атасыз, мыйзам бузуулар. Мисалы, билим берүү министрлигинде маяна, эмгек маянасынан бул хищение деп эсептелинет да, туурабы? Бул туура, бул уурдоо болуп эсептелинет. Уурдоо деп коет да муну, чынында уурдай. Туура. Жылда ушул билим берүү министрлиги да эмне бир факты менен бир чоң бир жазага алып укук коргоо органына өткөрүп берип жыйынтыгы болобу? Же силер өткөрүп берүү менен акырына чейин мындай процессти көзөмөлдөйсүздарбы? Жок, укук коргоо органдарынан өткөрүп берилген, бирок алар менен биз ошо менен чектелесиздерби? Өткөрүп берип эле чектелесиздерби? Жок, биз алар менен маал менен тастыктап турабыз. Аксиверкалар түзүлөт. Укук коргоо органдарынан ким бар? Кимдер бар? Жооп бергилечи. Кана канча мына ушул маяналарды уурдоо боюнча ким кандай жаза алды? Жооп бергилечи. Жылда айтабыз, окшош эле да. Мен бир эле тармакты сурап атамын. Ким бар укук коргоо органдарынан? Прокуратура, МВД. Саламатсыздарбы, башкы прокурордун орун басары Үмүткан Нургазиевна, Камил Абдыразаковна. Бизде бул толук кандай бөлүү жок. Негизи жана отчетто белгилегендей бизге прокуратурага 73 материал келип түшкөн. Алар боюнча прокурордук актылар келтирилген 27, актын негизинде 62 миллион сом зыян ордуна толтурулган, 25 материал боюнча кылмыш ишин козгоодон баш тартылган, анткени 5 миллион 329 миң өндүрүлгөн экен. Мындан сырткары укук коргоо органдары тарабынан 30 кылмыш иши козголуп, тергөө учурунда 3 миллион 624 миң сом зыян орду толтурулган. 3 кылмыш иш сотту кароого жөнөтүлүп, 1 кылмыш иш өндүрүштөн кыскартылган, 12 кылмыш иштин тергөөсү убактылуу токтотулган экен. 10 кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Ушинтип эле аягына чыкпай калып, жылда ушул отчет мындай окшош эле да, жылда окшош отчет тугабыз. Анан мунагу салык кызматын
Салык кызматы боюнча? Салык кызматы боюнча биз жылга текшергенде салык кызматына кошумча булактарды таап беребиз, кереше жагын өстүргөнгө. Өзүңүздөр билгендей бизде стат комитет бар, ошолордун тактыкталган данныйлары менен биз өзүбүз анализ жүргүзөбүз дагы. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн маяна мамлекеттик сектордо эмес, частный сектордо да өсүп атат, жумуш орундары көбөйүп атат. Биз ошону алып туруп, анан салыштырганда негизинен ошол подоходный налог жана башка салыктар аз түшөт. Анан биз айтабыз, мына статистикада мындай көбөйдү. Силер ошону ооба, бул жерде энде бар. Анан ошонун түрлөрүн айтабыз дагы, анан бул боюнча көтөрүп бергиле деп. Бирок биз камерада быйыл берген сунушубузду кийинки жыл ошол аткарылып, ошончо көтөрүлөт. Мисалы үчүн киреше салыгы боюнча 3,7 миллиард сомго бергенбиз. Пайда салык 3,5 миллиард сомго, кошумча нарыкка салык 1,1 миллиард сомго, сатуудан салык 4,8 миллиард сомго, акциз салыгы 1,4. Биз муну салык кызматы менен макулдашып баарын көргөз бергенден алар кабыл алат дагы, кийинки жылга ошол кошумча булактардан өндүргөнгө булар аракет кылып толтурат бюджетти. Рахмат. Суроо берүүчүн сөз Азыгалиев Нурланбек Асанбековичке берилет. Чоң рахмат, Жылыт Сесенбековна. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылгандар. Алмазбек Шаршембиевич, сизге чоң рахмат. Кеңири бир отчет даярдап келиптирсиздер. 2024 жылкы эсептөө палатасы менен сиздин командаңызга да ыраазычылык билдирем. Алмазбек Шаршембиевич, сиз бул финансылык тартип бузуулар түрлөрү боюнча экинчи пунктунда бюджеттерди аткаруудагы бузуулар жана кемчиликтер боюнча көрсөтүп атасыз. Тартип бузуулардын жана кемчиликтердин суммасы 6 миллиард 749 миллион сомду түзгөн дейсиз. Ушул 2023 жылы менен кыясласак кандай болот? 2023 жылы кайсыл суммага бузуулар жана кемчиликтер болду эле? Негизинен жылыга азыр эле Камила Абдуллаховна айтып кеткендей, жылыга эле бул окшош немелер чыгат. Биз баягы планды түзгөндө бюджеттин аткарылышына, анан мамлекеттик мүлктү пайдаланышына, ошонун баарына анан биз бул миллиард деген бул чогуу бир сумма ар бир несиеден чогулган. Анан 23 жылга салыштырмалуу где-то бир 1 миллиард 300 миллионго азайды. Анан биз дагы ойлойбуз, ошо биздин кылган ишибиз эгерде практикалык иш жүргүзгөндүн жыйынтыгы менен мындай каржы бузуулар азайса, ылдыйласа деп. Былтыркы салыштырмалуу азайды. Жакшы, бул жакшы көрүнүш. Алмазбек Шаршембиевич, ушул диаграммада көрсөтүлгөн ошол эми бардык 7 тармактын данныйларын берип берсиз, ошонун 3 тармактын эмесине бир айтып берсеңиз, биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алгандардан. Финансы бузуулардан. Негизинен бизде баягы жергиликтүү бюджет деп айтып атпайбызбы? Мэрия Бишкектен түшпөй калган бюджеттин резервден аныкталган. Биз айттык эле, бул жерде жана турак жай куруучулар өзлөрү куруп турак жайларды саткандан кийин ошол орношкон алган микрофонго жакын айтып бериңиз. Арендага алган жерлерин турак жай кургандан кийин булар өзүнүн менчигине сатып алыш керек болгон. Ошол ишке ашпай калып, биз 2 жылдын ичинде негизинен 14 миллиардка кошумча булак таап бердик. Бүгүнкү күндө 4 миллиардты түштү болуш керек. Дагы ал боюнча органдары иш алып баратат. Алмазбек Шаршембиевич, мынакей ушул жерден финансы бузуулар боюнча карап атабыз да. 70% бүгүнкү убакта ушул мэрия тарабынан келип атат. Бул 4 миллиард 720 миллион түзүп атат. Бул аз эмес. Экинчиси эле финансы министрлигиде 449 миллионго. Үчүнчү орунда болсо мамлекеттик курулуш министрлиги 410 миллион. Эми бул мэрия боюнча мен бир кайрылып кетет элем. Ушуну бир силер мэрия менен сүйлөштүңөрбү? Ушул маселени кантип жоёбуз биз? Бүгүнкү күндө Айбек Жанышбек менен чогуу биздин аудиторлор болуп чогуу 2 жолу жолуктук. Ошол жанагы муниципалдык ишканаларды пайдалануу, мүлктү пайдалануу департаментин жоюп, бөлөк управление түзүп, бүт тизмегин алып чыгып, жанагы турак жай куруучулардын кайра ордуна толтуруу боюнча иштерди алгылыктуу жүргүзүп атат.
Мына могул 4 миллион 574 миллион өлчөмдөгү каражат бул 29 гектардан чыгып атабы же болбосо бардык 91 гектардан чыгып атабы? Жок, бул уже имараттар салынып, элдерге сатылып кеткендикин только ошо сатып алчулардын чыгарды. А калгандары дагы кийин уже бул боюнча иш алып барылат. Эми сиздер ушул финансылык бузууларды аныктап чыктыңыздар. Аныктап чыккандан кийин мэрияга дагы ар бир тармакка да баарына бердиңер да, туурабы? Ошонун аткарылышы кандай болот? Аткарылыш боюнча азыр эле айтып кеттик эле, бизде квартал сайын баланча каражат ордуна коюлду деп бизге отчет берип турат. Биз ал боюнча өзүбүздүн отчетко дагы киргизип турабыз. Ал эми укук коргоо органдарына берилген материалдар боюнча биз укук органдары менен квартал сайын алар менен акт сверкалар түзүп турабыз. Сиз айтып кеткен жана курулуш компаниялар боюнча мен дагы ошону толугу менен колдойм. Көбүнчө курулуш компаниялары мэриядан жерлерди, жер тилкелерин ижарага алып, андан кийин ошол бүтүргөндөн кийин эксплуатацияга бүтүргөндөн кийин ошол эле ижара менен ТСЖларга өткөрүп берип атышат. Муну жакшылап караш керек. Мен Адылбек Качкынбекович, Ички иштер министринин биринчи орун басары, Үмүткан Нургазиевна, Тимур Маратович, сиздерге протокол тапшырма берем. Ушул иштерди, ушул мэриядагы финансылык бузууларды толугу менен карап чыгыңыздар. Аппарат, биздин комитет, тийиштүү комитеттерге да протокол тапшырма бериңиздер. Мен дагы ушул Бишкек шаарынын депутаттарына кайрылып кетет элем. Азыр эми биз баарыбыз буйруса бир ай шайлоочулар менен иштөөгө чыгабыз. Ошол убакта чыгып, ушу мэриянын ишмердигин карап чыксак. Рахмат. Суроо берүү үчүн сөз Өмүрзаков Сүйүнбек Абдылдаевичке берилет. Рахмат, урматтуу төрайым. Урматтуу Алмазбек Шаршембиевич, отчетуңузду уктук. Маанилүү, маңыздуу отчет бердиңиз. Свет өчүп калса дагы, микрофон иштебесе дагы токтобой доклад кыла баштадыңыз. Бул эми сиздин кесибиңизди сүйүп, бизди урматтап, сыйлап, жакшы жоопкерчиликке даярданып келип, свет өчкөнгө да көңүл бурбай маалымат берип жаттыңыз да. Сиздер эсептөө палатасы мыйзамда бекитилгенде жогорку көз карандысыз орган болуп эсептелесиздер. Эч кимге баш ийбейсиздер. Мына мамлекеттин каражаттарын туура пайдаланууга эгер тартип бузса, аларды сиздер аныктайсыздар, аны калыбына келтиресиздер. Мына бүгүн абдан ачык, айкын, жакшы маалыматтарды бердиңиздер да. Мен отчетту колдоймун, ишиңизге ийгилик. Менде бир гана мындай тактоо рейтинде да жылдын башында кабинет министринин төрагасы Адылбек Алешевич президенттин администрациясына коллегиясында жыйын өткөрүп жатып белгилеп кетти да, мамлекеттик органдар тарабынан пайдаланбай калган бюджеттик каражаттардын суммасы 10-12 миллиард сомду түзгөн айтылды дейт. Сиздердин позицияңыздар кандай? Ушул пайдаланбай калган көп мамлекеттик органдарга кандай чара көрдүңүздөр? Эми сунуш бердиңиздер, жардам көрсөттүңүздөрбү? Же жазаладыңыздарбы? Ушу кандай деп сиздер оюңуздар кандай ушугачы? Туура айтасыз, негизинен мындай көйгөй бар. Өзгөчө ушу билим берүү министрлиги менен саламаттык сактоо министрлигинде. Билим берүү министрлигинде биз азыр отчетто жаңы айтып кеттик эле. Ал жерде окуу жайларына болобу карап, мурунку менен эле кесиптик окуу жайларга саны кыскарса деле мурунку жылдын бюджети менен бере берет. Биз ошол жогорку окуу жайлар, орто, анан кенже кесиптик окуу жайлардын баарын жерде суммалары жазылган. Ошолордун баарын кийинки жылдын каражатты финансировать эткенде ошого кыскарылат да. Анан эми бул кичине ошо каржы министрлигинин мүчүлүштүгү болот да, жылыга анализ кылбай эле мурунку жылдыкын кайра берип койгон эмелер көп кезигишет. Анан ал эми саламаттык сактоо министрлигинде дагы өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө өзлөрү статистикалык маалымат берип атат, баланча бизде кызматкерлер жетишпейт, врачтар деп. Бирок ошол калган толук кайыз штаттын бириктигине берет да, анан экономия болгон сумманын жылдын аягында орусчасы түшүнүктүү болот го, коэффициент трудового участия деп эле врачтар бөлүп алат дагы, анан биз бул жерге жаздык аны. Бул жаңы келген, ординаторга келген, жаңы келген врачтарды албаска аракет кылат экен дагы, бүгүнкү күндө ушундай тармактарда да айтпайт, баланча жерде, баланча кесипке бизге талап болуп атат, жок болуп атат деп. Анан жанагыдай эле 70-60% иштеп эле калганын бөлүп алган. Биздин отчет боюнча 1 миллиард 300 миллионго чейин чоңду ошо саламаттык сактоо министрлигинде жанагыдай жылдын аягында коэффициент трудового участия деп бөлүп алган. Жерде баары так жазылган.
Ал боюнча дагы берер, көргөндө өзүлөрү бааларын. Рахмат, урматтуу Алмаз Шаршембиевич. Мына эң көйгөйлүү маселе ушу эки министрликте да. Азыр эми мурда билим министрлиги азыр экиге бөлүндү, саламаттык сактоо министрлигинде абдан көп маселе ошол жакта болуп атат да. Бирок эми ошол учурда мына сиздер абдан жакшы ар бир өзүңүздөрдүн иш чара аяктагандан кийин ачык айкын маалымат берип жатасыздар да, ар бир мамлекет органдары боюнчачы. Анан эми мына калыбына келтирип атасыздар каржы бузгандар боюнча. Мына бул саламаттык сактоо министрлиги дагы жаңы келип калды. Мына көп учурда больницага барганда, операция кылганда бардык ошо кетире турган даже бинттен баштап бардык эмесин дары-дарыйын алдырат дагы, кийин ошону жазып коюшат экен аларчы. Бул мамлекет тарабынан каржылады деп. А чындыгында буну ошол ооругандын тууган урук ата-энеси төлөп атат да. Көп учурда жазып коет экен. Биз дагы барып өзгөрүп атпайбыз. Дарын алып кел, буну алып кел, шприц алып кел, бардыгын алып кел дейт дагы. А кийин ошону булар мамлекеттен кетти деп жазып коюп атышат. Ошуга жакшы көңүл буруп, кээ бир учурда эми сиздер көз карандысыздар. Коргондор отурат, алып барып туруп бир ыкчам иштерди алып барыш керек ушу боюнчачы. Барсаңыздар табасыздар жөнүндө, туруңуздардын табасыздар. Мына мен жаңы келген министрге дагы ушу боюнча айткам, көйгөйлүү маселе көп, эң көп дарылоо мына системасында ушу барганда мына лечебный час өтө оордалардачы. Ошол жака көп буруш керек. Мына ошол мезгилде караңыз, эми канча бюджеттик акча пайдаланбай кайра кайтарылып атат мамлекеткечи. Эми ишиңизге ийгилик каалаймын. Дагы жакшыраак ишти алып барыңыздар. Сөз Абакиров Элдар Курманбековичке берилет. Рахмат, Жылыз Эспековна. Алмаз Шаршембиевич, саламатсыздар. Мол Кыргызстандын көптөгөн жерлеринде азыр бала бакча, мектеп, ФАП, кандайдыр бир административдик имараттар салынып жатат да. Мамлекеттик курулуш министрлигинен сурасак, бизде бир типтүү долбоорлор бар дейт да. Мектептин деле, бала бакчанын деле, бирок сиздердин отчеттордо карасак, ар дайым ар кандай мыйзам бузуулар болот. Прокуратура тарабынан көптөгөн айыл өкмөттөргө иш козголот, завышение, занижение жана башка депчи. Ошол жагынан бир типтүү бир долбоорлорду бекитип койсок болобу? Силер эсеп палатанын ою кандай? Сметаларын деле окшош, Кыргызстан боюнча сейсмология деле окшош негизи. Сиз туура айтып атасыз. Биз дагы аудит жыйынтары боюнча аттоту көргөзгөнбүз. Негизи 100 орунду, 150, 200, 250 орунду деген ушундай типовой кылып бир проект түзсөңөр, что мүчүлүштөр кетпейт эле барын депчи. Анан бүгүнкү күндө тилекке каршы андай чечим кабыл алынганга эмнеге албай атат билбейбиз. Биз да сурушубузду бергенбиз эсептөө палатасы тарабынан. Сиз ошондой рекомендацияны бериңизчи. Анткени биз азыр бир 2-3 айылга тендер жарыяладык. ПСД жазганга каалоочулар жок, коркуп калышыптыр элдерчи. Уже ПСД жазганга уже 2 жол тендер жарыяланды, катышкан адамдар жок да. Туура айтасыз. Анан дагы бир маселе, могу Кыргыз стандарт боюнча сиз тараптан рекомендация бар экен. Муну чарбачылык мекемеден бюджеттик мекеме айландыралы деген. Ошол боюнча кабарыңыз барбы? Жакшы болбой калды. Кыргыз стандарт. Экономика министрлигине карашуу. Ошону силер жазыпсыздар. Муну чарбачылык эмес, бюджеттик мекеме кылалы депчи. Эмне себептен? Биздин сунушта бар бекен ал. Сунуш силердин аудитор тараптан ошондой сунуштама бар экен да? Андай сунуш биз берген жокпуз го. Муну тактап берели сизге, бирок бизде андай сунуш жок. Менин оюмча андай болбойт, анткени ал күндө ишкерлер менен иштейт да, түрлүү кызматтарды көрсөтөт, ал өзүн өзү багыш керек. Бизде андай сунуш жок. Анан өткөн жылы ал жерде бир Шахмен деген чоң жанагы машина сатып алышыптыр, бир 20 миллион сомго жакын. Бирок базарда анын баасы бир 5-7 миллион экен да, ошону да бир карап коюңуздар. Жазып алабыз, эсте болот. Анан Үмүткан Сейтказиевна, сизге мындай суроода, мугалимдер кайрылып жатат. Бизге прокуратура келди дейт. Өтпөгөн сабактар боюнча ар кандай кагаздар жазып атыптыр да. Ошол боюнча кабарыңыз барбы? Жок, сиз кайсы экен район боюнча тактап койсоңуз, анан сизге кошумча маалымат беребиз. Сокулук району. Хорошо. Сизге кошумча маалымат беребиз. Мен сиздерге сунуштайт элем, мыйзамды карасаңыздар, мыйзамда баалоо департаменти деген кирген жаңы мыйзамгачы.
Ал жерде билим берүү министрлиги балдардын билимин аркылуу баалап, мугалимдерге баа бериш керек да. А бизде министрлик балдардын билимин баалагандын ордунда мугалимдерди кыйнай берет экен. Мыл сабакты өттүң, өтпөдүң. Бирок мугалимдер айтат, майрамдар күнү болгондуктан, майрам күнүн дагы мамлекет бекитет. Биз ал сабакты өткөнгө үлгүрбөй калабыз. Эми дем алыш күнү чакырмак белек окуучуларды. Ошон үчүн мыйзамды жакшылап карап, билим берүү министрлиги да ошол боюнча эскертмелерди берип коюңуздар. Рахмат. Сөз Кожогулова Гулия Ахматкуловна берилет. Рахмат, урматтуу Тураим. Алмаз Шаршенович, скажите, Шашкевич, скажите, пожалуйста, вот честно хочу сказать, я вот наблюдаю на протяжении последних вот несколько лет, отчетная палата с каждым разом лучше, детальнее, качественнее, да, результаты прям, налицо. Вот вы мне скажите, пожалуйста, почему из года в год в Минфине такие нарушения финансовой дисциплины и все остальное? В чем проблема? Почему мы не можем решить? Главный финансовый орган страны и допускает нарушения. Как вы думаете? Вопрос не в руководстве или что? Ну, мы все, как вы видите, в отчете все указываем, а меры да, должны... вы открыто указываете, но надо же принимать меры. Мы, да, свои эти предложения выносим в кабинет министров. Ну, должны принимать меры кабинет министров, наверное. Ну, я думаю, мы, наверное, должны поставить этот вопрос еще у нас на заседании. Следующее, Министерство транспорта. Тоже из года в год нарушения. Мы должны тоже какие-то решения принимать. Вопрос, меня волнует Кыргыз-Алтын. Слушайте, в Кыргыз-Алтыне столько 12 предприятий и столько финансовых нарушений, которые занимают 17% всех нарушений, почти 20% нарушений. Какие меры принимаете? Гулия Ахматкуловна, Я видела о том, что сколько вы направили материалов, то все. Руководителем Кыргыз-Алтына сейчас находится с правоохранительных органов сотрудник, да. Если он не принимает меры, если он назначает внешний аудит, внутренний аудит, а результаты ноль, тогда надо делать выводы, вы должны вопросы ребром ставить. У вас есть такие полномочия? Гулия Ахматкуловна, Кыргыз-Алтын боюнча кызматтык пайдалануучу деген гриф коюлган, а жердин мүчүлүктөр көбүнчө кумтөр боюнча, сиздер жакшы билесиздер. Сиз уруксат берсеңиз биз өзүбүзчө келип сизге баарын түшүндүрүп берет элек. Да, я знаю, те цифры, которые они для служебного пользования, я это четко тоже понимаю. Но мы говорим о том, что эти нарушения из года в год растут. Они большие деньги тратят на аудиторов. Они оплачивают. Зачем нам, знаете, вот на самом деле расходовать государственные деньги на внешних аудиторов, внутренних аудиторов, если результата ноль? Если вы выявляете такие нарушения, давайте вот будем ставить вопрос, нужны ли нам вообще тогда аудиторы, если вы приходите и выявляете эти нарушения государственных органов? Мне кажется, вот стоит, наверное, где-то провести вам ведомственное совещание и рассмотреть этот вопрос, эффективность этих аудиторов. А из бюджета деньги же большие на аудиторов уходят. Ваше мнение? Гулия Ахматкуловна, сиз абдан туура айтып атасыз. Бул жөнүндө бизде маалымат бар. Сизге алып келип берет элек. Внешний аудитти жүргүзгөндөрдүн кандай көрсөткүчтөрү бар, биздики кандай көрсөткүчтөр бар, аларга канча төлөгөн боюнча маалымат бар. Муну убагында Акылбек Үсөнбекович ушул акционерлер жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизип, эсептөө палатасынын аудитине калтырабыз, частниктерге текшертпейбиз дегенге кылган, бирок ага жетпей калды окшойт. Бизде маалымат бар, сизге алып келип берели. Давайте, знаете, этот вопрос надо решать более оперативно, потому что миллионы и миллионы денег уходят на то, чтобы оплатить услуги аудиторов, а нарушения остаются. И вопросы в органах местного самоуправления, да, вам большое спасибо, вы стали больше выявлять, но на самом деле их надо приучать к работе по-честному. Когда у нас будет на местах работать честно, я не знаю. И то лепту, которую вы вносите, и ваша команда, я думаю, стоит на самом деле заострить внимание кабинету министров о том, что нужно отметить положительно. Спасибо. Рахмат. Сөз Чойбеков Бактыбек Каныбековичке берилет. Рахмат, урматтуу төрайым, саламатсыздарбы? Алмаз Шаршенбиевич.
ушул жылдын башында Саламаттык сактоо министрлигинин 2023 жылы бюджеттин аткарылышы боюнча сиздер иликтөө жүргүзүп 3 миллиард 160 миллионго жакын сомду мындай таап чыктыңыздар да. Ушул боюнча маалымат берип коесузбу? Кандай болду, эмне болду? Арде кандай мындай көп мындай категорияда мыйзамдар бузулду да? Бюджеттин аткарылышы боюнча, сатып алуулар боюнча. Мен азыр эле айтып кеттим эле, ушу саламаттык сактоо министрлигинде эң чоң көрсөткүч жана азыр 1 миллиард 300 миллион сомду коэффициент трудового участия деп жылдын аягында врачтарга бөлүп маяна кылып берген, баягы иштебеген штаттык бирдиктердин айырмасы болот да. Негизинен биз жазылды, ал жерде отчетто мындай жазылган, Саламаттык сактоо министрлиги ушу врачтарды, жаңы бүткөн врачтарды жумушка алганга кызмат ордуна кызыктар эмес да, ошол акчаны жылдын аягында бөлүп алышка. Бул миллиард 300 миллион деп жазылды, андан дагы сырткары Кыргыз фармация деп өзүңүздөр жакшы билесиздер, жаңы мекеме учурулган 1 миллиард сом берген бюджеттен бөлүп, бирок ошонун 400 миллиондон ашыгы пайдаланылбай калган. Эми ушундай суммалар менен келип топтолот да, жана 3 миллиарддан ашык сумма. Ошол жыйынтыгы кандай болду? Сиздер укук коргоо органдарына кайрылдыңыздарбы же ишти баягы сиздер аныктап коелу эле ошончо токтоп калдыңыздарбы? Эмне болду? Жок, биз бул боюнча министрлер кабинетине обязательно сунуштама жөнөтөбүз, кандай иш алып барыш керек. Саламаттык сактоо министринин өзүнө жөнөтөбүз. Анан биздин кеңеште эгерде кылмыш изи билинсе, анда биз укук коргоо органдарына беребиз. Андан ары иш алып барганга. Сиздер ошо айлык маянасы боюнча деп берген ошол иштеп аткан медиктерден кайра прокуратура кайра алды го акчаларын. Ар бирөөсүнөн кубалап жүрүп. Туурабы? Бизге да кайрылуу болду эле. Кайра возврат кылды да ошол акчаларды, туурабы? Айлык маянасына кеткен ошол медиктердин акчасын. Бул боюнча эми эмгек кодексине жараша кайтарылып алынбайт го, баягы иштеди, коэффициент трудового участия деген жыл ичинде ошол бош штаттардын ордун кызмат ордун аткарды деген мааниде болуп атпайбы? Жок, бирок кайтарып алды. Мынакей мен дарегиме да канча деген ошо медиктер жазып атат да. Мына акча 20 миң, 15 миңден алган акчаларыбызды кайра бердик дегенчи. Прокуратура ушул жөнүндө маалымат бере аласызбы? Кайсы материал экенин так айтып койсоңуз, мен карап коеюн. Ушул мынакей эсептөө палатасы аныктаган айлык маяналарына кетти деген акчаны кайра ошол медиктерден кайра алышты да булар. Эми ар бир ишти конкретно иш менен айтышыңыз керек да, себеби бул жерде иштин маңдай маңызын караш керек да. Азыркы февраль айындагы 3 миллиард 160 миллион каражат мындай максатсыз пайдаланган деген материал. Бизге 73 материал келген экен, анын ичинде андай материал жок. Анда сиздер кайрылбапсыздар да анда эсептөө палатасы. Биз муну ордуна коюлбагандан эмгек кодексине жараша биз кайрылган эмеспиз. Баягы штаттын толтурушун гана биз сунуш берип атабыз, мындай болбосун мүчүлсө. Эми Алмаз Шаршембиевич, 3 миллиард мамлекеттен жоголуп атса, анан эч кимди кайрылбасаңыздар кандай болуп калат бул анда? Бул эми эмгек кодексинде каралганда иштеди, алды деп биз айтып атабыз, сунушубузду берип атабыз. Саламаттык сактоо министрлигине дагы, анан министрлер кабинетине мындай вакансияларды болтурбоо негизинде баарын толукташ керек деп. Бүгүнкү күндө биз маалыматты да берип атабыз. Медициналык академиядан, Славян университетинен канча медиктер бүтүрүп атат. Ошолорду эми кызматка алганга кызыктар болбой атпайбы? Биз ошол жагынан иш алып барып атабыз, ордун толтургула деп вакансиялар. Эми Алмаз Шаршембиевич, сиз выявлять этип туруп эле берип коет экенсиздер да, укук коргоо органдары анда иш алып барбай жатат деген сөз да, туурабы? 3 миллиард деген тамаша эмес да бул? 3 миллиард эми баягы чогуу каржы бузулардын суммасы, мен айтып кеткен азыр ушу маяна боюнча, анан Кыргыз фармация. Мына сиздер маалыматты ошондо берип атсыздар, 111 миллион мамлекетке кайра кайтарылды деп атат. Сиздердин баягы иштеген негизинде. Ошол 111 миллион кайтарылган негизинде иш козголдубу, иш алып барылдыбы? Бул боюнча ордуна коюлгандан кийин биз бербейбиз укук коргоо органдарына. Баягы эки наказание болбойт деп. Бул часть категориялардын туура эмес эсептегендерин биз ордуна коебуз. Баарын эле ордуна коюлбайт дегенден алыспыз, бирок жана КТУнун ордуна коюлбайт экен. Категорияны туура эмес койгондордун алар, как правило, ордуна коюшат. Алмаз Шаршембиевич, сиз аракет кылып, мына ушинтип ар бир мамлекеттик ошо органдардан выявлять этип берип атсыздар.
укук коргоо органдары иш алып барыш керек да бул тарабынан да. Бирок сиз дагы ошол көзөмөлдөшүңүз керек да. Болду, сиз уйлайт этип эле таштап койгонуңуз кандай болуп калат эми? Бул мамлекеттин акчасы, бул элдин акчасы. Ар бир сиздер маалымат бергенге жооп болуш керек. Кандай кетип атат, эмне кетип атат? Мына сиз дагы айтып атасыз, кыргыз фармацияда 92 миллион сомдук мынакей баягы каражат аны да аныктадыңыздар да. Ушул боюнча дагы эмне маалымат бериңизчи. Бул элдин акчасы да, дарыларды кымбат саткан элге ким жооп берет буга? Аудитор ошо саламаттык сактоо министринин көзөмөлдөгөн Азамат Абдыкадырович жооп берип койсун. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Аудитор Раматилаев Азамат Абдыкадырович 92 миллион сом боюнча кыргыз фармацияда тендер өткөрүлгөн. Тендер өткөрүлгөндөн кийин тендердин жыйынтыгы менен тендерден утуп алган фирма кайра бонус катары кыргыз фармацияга 92 миллион сом акча каражатын кайтарып берген. Ал 92 миллион сомду болсо кыргыз фармация кайра дары албастан өзүнүн бюджетине пайдалануу үчүн өзүнүн спешотуна түшүрүп алышкан. Аны болсо биз бул бюджеттен ошол атайын дары дармектерди сатып алуу боюнча каралган акча, буну дары алышыңар керек деп кайра биз келишим түзүрүп, бул акчага дары дармек сатып алууга келишим түзүрдүк да. Мыйзам бузуулар болгондо, болду, мен урдаган акчамды кайра ордуна алып келип койсом бүттү деген сөзбү, бул кандай? Жок, урдалган эмес бул акча. Мен башынан түшүндүрө кетейин, тендер өткөрүлгөн. Тендердин жыйынтыгы менен фирма эмнегедир буларга кайра бонус катары кызыктыруу иретинде акча каражатын кайтарып берген 92 миллион сомду. Ал акча каражатка булар дары дармек сатып албастан өзлөрүнүн атайын каражатына түшүрүп, мекеменин ар түрдүү чыгымдарына пайдалануу үчүн алып калышкан. Аны болсо биз бул атайын бюджеттен дары дармек сатып алуу үчүн каралган акча, дары дармек сатып алышыңар керек деп максаттуу түрүндө пайдаланууга жеткирдик да. Алмаз Шаршенбеевич, ишиңизге ийгилик каалайм. Сиз жакшы эле иштеп атасыз, аракет кылып атасыз, бирок былтыркы, мурдагы жылкы баягы сиздин өзүңүздүн сотрудниктердин дагы мындай иш козголгону да көбөйүп баратат да. Ишиңизге ийгилик каалайм, ошол жагын карап коюңуз. Рахмат, эске алам. Рахмат. Алмаз мырза, отура берсеңиз болот. Урматтуу депутаттар, отчет боюнча суроо жооптор бүттү. Андыктан комитеттин корутундусун окуу үчүн бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин төрагасы Төлөнов Данияр Эрмековичте сөз. Рахмат, урматтуу төрага. Комитеттин корутундусу Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын 2024 жылдагы иши жөнүндө Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын төрагасынын отчету жактырылсын жана Кыргыз Республикасы жол кеңешинин кароосуна киргизилсин. Рахмат. Урматтуу депутаттар, көңүл буруп койсоңуздар, аталган маселени урматтуу депутаттар добушка коем, добуш бериңиздер. Каршы? Жок. Жыйынтыгын алып келиңиздер. Макул 57, каршы жок, бар 57, катталды 68. Урматтуу эсептөө палатасынын кызматкерлери, урматтуу Алмаз мырза, барыңыздарды, отчетуңуздардын ийгиликтүү жактырылышы менен куттуктайм. Ишиңиздерде ийгилик болсун, эсебиңиздер так болсун. Мындан кийин дагы ушу жаатта өзүңүздөрдүн ишмерлигиңиздерди ачык, так жасаганга аракет кылыңыздар. Ийгиликтер болсун. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, ишенимсиздерге. Биз дагы иштешкенге даярбыз, ар дайым сиздер менен иш алып барабыз. Жакшы болуңуздар. Рахмат, чакырылгандар бара берсеңиздер болот.